Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллах. Азирети Пайгамбар айткан: Куран окуган учурда ар бир тамгага бир сооп эмес, 10 сооп аласыңар дейт. Туугандарым, 10 сооп бир тамгага. Куранда канча тамга бар? Бул айткан хадис хадисун хасанун сахихун дейт. Сахих болгон бир хадис, заиф маиф хадис эмес. Бул окуган ар бир тамгабызга 10 сооп алабыз. Бисмиллахи рахмани рахим, 19 тамга. Канча сооп болду? 190 сооп болду. Азыр отурган жерден 190 сооп алдым. Бисмиллахи рахмани рахим, 380 сооп алдым. Кара, отурган жерден сен да угуп атасың, сен да бул соопко ээ болуп атасың. Бул да эң төмөнү 10 сооп бир тамгага. Ошондо Куранда 323 671 тамга бар. Көбөйтөбүз 10го, 3 236 710 сооп бар бир хатымда. Бул мындай мынчалык соопту качан иштейбиз, я? А Куран үйрөнүү бир аз белиңди байлайсың, ниетиңди бекем коесуң, өлүп кетейин 3 айда Куранга отурасың. 1 айда отургандар бар, 2 айда отургандар бар. А могу жерде бир дамлабыз отурат могу жерде. Булар бир жумада түшүрөт дамла, туурабы, туура эмеспи? Сиздер бир жумада түшүрөсүздөрбү? Алла ыраазы болсун. Бул дамланын программада бир жумада түшөсүң Куранга. Туугандар, Алла Тааланын китебине маани берели иншалла.